Ассалому алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Hyundai Avante 5 сатылууда. Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Туманниктер өзүнүн оригинал куюлган жистеринде, төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы, липучкадан экен. Парктроник датчиктери, төртөө күзгүлөрүндө повторитель поворота. Салон өтө эми төрт айнек тең электро көтөрүчтүү, электро күзгүлдөр, мультируль, круиз контролу бул жагында, климаты, так, бир зоналуу. Жок, бул даже кондиционер, печка эле экен, климатта эмес экен. Так, коробка автомат, подлокотник кожаный. Айтмакчы, могу жеринде aux, iPod, USB разъемдору бар. Отуруучтары ткань материал, экоактив баскычы, буну менен баягы кичине үнөмдүү да жүрсө болот. Так, багажниги кандай, пульт менен ачылабы? Пульт менен ачылат экен. Мынакей органайзер, домкрат, аварийный крюк, баллон ключ, мындай докатка өз ордунда. Мынакей моторун отсек жагын көрсөтөйүн эми. Мына таптаза болуп турат. Мынакей теплоизоляция да өз ордунда. Мына эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2012, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка автомат. Ээсинин байланыш номери 551 66 20 20. Унаа жөнүндө толук маалыматты ушул номерге чалып сурап билип алсаңыздар болот. Пробеги канча болуп калган? 190 миң километр деп атат. Эми баасын айтыңыз. 8800 сурап атат. 8800 доллар, а? Ага, жакшы. Нак акчабы же кичине варианттар да барбы? Вариант жок, а? Нак акчага дейт. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унаа базарында туруп өз темир тулпарыңыздарды сатсаңыздар болот. Сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөрдү ушуну менен жогорулатасыздар. Ал үчүн биздин байланыш номер жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басып коюңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.